Мына жерде таргыл уй бар экен, мына сүтү агып турат, таргыл уй. Ээлери көрүнбөй атат. Азыр сиздерге көргөзүп беребиз. Сокулукта жакшы уйлар бар экен. Биз менен болуңуздар. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан, жакындан көрүп жаткан мекендештер, мал чарба көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 5 январь 2025 жыл, Чүй облусу Сокулук мал базарына келдик. Сиздерге көргөзүп беребиз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Ассаламу алейкум, кандай? Иштериңиз жакшыбы? Эмне бар? Кана, айтыңызчы. Мына байкемдин уйлары бар экен. Охо, сонун экен. Мощный. Американка, ооба, тоңко бар. Ассаламу алейкум. Жакшы, жакшы. Бул канча тууган, байке? Бул азыр үчүнчүсү ичинде. Үчүнчүсү ичинде, э? Желиндери мына. Такты элек дейт. 8 ай болот. Азыр бооз 8 ай, э? 8 ай бооз дейт. 15 литрдей сүтү бар. Мына Тууганда 35 берет. Жаңы тууганда 35ке чейин берет экен мына уйлар. Мынакей. Баасын айтың эми, баасы канча болуп атат? 230. 230 миңге сүйлөшөбүз, э? Дагы кайсы бар сиздики? Бул бар. Бул, э? Ала-Тоо. Мына бул Ала Тоо швиц дейт. Ушул байкемден баштадык буюрса. Бул деле жаш окшойт, э? Канчанчыны бооз экен? Канчанчысын тууйт ошондо? Үчүнчүсүн тууйт экен мынакей. Желин чоюп коюптур. Желин чоюп коюптур мына, достор. Мунун баасын айтың. Бунун баасы 200 200 миң дейт байкем мына. Ушулар соода болдубу бүгүн? Болуп атат ар ким. Ар кандай? Номер айтыңыз анда бир кызыккандарга. 0708. 0708, аха. 08. 08. 37 67. 37 67. Каякта болосуз? Неме, Бишкекте да. Бишкекте турасыз, э? Объезднойдо. Объезднойдо экен, достор. Общий дагы 35 үй. Бар, э, үйдө? Ооба. Болду. Ооба. Мына порода уйлар бар экен. Мына туугандары да бар. Туугандары дагы, тууайын дегендер да бар, э? Тууайын дегендер мына жаңы. Жаңы туугандар да бар экен мына, достор. Эгиз торпоктору менен бар. Э? Мындай бар. Анакей Бишкек Объезднойдо. Ушул байкеме чалып алам дегендер, болгон алам дегендер чалыңыздар. Бүгүн, эртең тууй тургандар да бар. Бар, э? Атыңыз ким? Жумабек. Жумабек деген байкеге чалып ала бересиздер. Макул, байке, соодаңызды берсин, э? Жакшы. Аха. Мына эми акырын кете берели. Бул жерде. Ассаламу алейкум, байкелер. Кандайсыздар? Мына голштин кимдики экен? Меники. Кандайсыз, байке? Баасын айтыңызчы ушуну. 160 миң. 160 миң сатып атасызбы же алдыңызбы? Алып сатам. Алып сатасыз. 160 миң. Бул азыркы учурда экинчи туут. Азыркы учурда боозбу, кысырбы? Бооз, 7 ай. Бооз, 7 айга жакын бооз. Төрт эмчеги тең иштейт, э? Иштейт дейт. Мына. Аркычы? Ал да сиздики? А, бул. Үйдө калган. А, номер айтабызбы? 709. 709. 14. 14. 38. 38. 04. 04. Үйдө да бар, а? Чала берсин. Чала берсеңиздер болот экен. Үйдө да бар экен. Болду, байке, соодаңызды берсин. Таап берет экен дагы. Мына могакта уйлар да бар экен. О, ээлери бар бекен? Ha, ээлери көрүнбөйт. Эми ээси барларды тарта беребиз. Мына кашкалык мына жер. Ассаламу алейкум. Кимдики бул? Сизди тартайынбы? Кайсы айылга салам айтыңыз? Ысык Көл областынын Жети Өзөр району. Жети Даркан. Даркан айылга салам. Бирдеме алып келдиңизби же алып атасызбы? Алдыңызбы? Эмне алдыңыз? Уй алдым. Уй алдыңыз, э? Жакшы. 120 миңге. Буйрусын, байке. Эме, Сокулук жакшы экен же Токмок жакшыбы? Кандай, айтыңчы? Базарында выбор өтө. Выбор өтө көп, э? Буйрусын, байке, мынакей. Жеңем саап ичет экен да, буйруса, э? Иншалла. Иншалла. Буйрусын, байке, мынакей. Рахмат. Мунун ээси жок экен, э, кунажындын? Жок экен. Мейли, аны алдын карап кете берели. Туугандар. Сиздер бизди колдоп бир-бирден лайк тарс тарс. Байкелер, ассаламу алейкум. Мына уй кимдики экен? Э, Бактыяр аке, тынчмысыз? Кандайсыз? Жакшысыз? Иштериңиз? Тааныштар чыгып калды, туугандар, кечиресиздер, уйлардын ээси жок экен. Мына уй бар экен. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Баасын айтып коюңузчу уйдун. 110. 110 миң. Боозбу? Бооз. Канчанчысы ичинде? Иә. Канчанчысы ичинде? Төртүнчүсү. Төртүнчүсүн туйт экен, э? Бооз дейт, жакшы. Канча литр сүт берет эми, байке, бир жаңы тууганда? Где-то 9-10. 9-10 литр мына. Байкем ачык айтты. 9-10 литр. Соода болдубу? Канчага бербедиңиз? Боло элек, э? Макул, байке, соодаңызды берсин анда. Мына жерде кунажын турат. Ала була. Ооба. Ассаламу алейкум, тууган. Канча баасы? 100 миңби? Охо, бул канчанчы тууган? Бирде тууган. Бирде тууган. Азыркы учурда боозбу, кысырбы? Кысыр, э? Канчага бербедиңиз? Соода болду? 80. 80ге. 80 миңге бербептир бир тууган. Соодаңды берсин анда. Мына, достор, мына жакта дагы музоолуу уй турат. Ассаламу алейкум, байке. Иштериңиз жакшы? Музоолуу уй канча болуп атат баасы? 170 миң сурап атат байке мына. 15 литр сүтү бар. Бул эмне, ургачыбы же эркекпи? Эркек. Охо, бука болот экен да келечекте. А, жакшы, жакшы. Мына, туугандар, кызыккандарга номер айтасызбы? Мындай эле, э? Канчага бербедим дедиңиз? 160ка берет. Уй жакшы экен. Каяктын ую? Беловодский. Төрт эмчеги тең иштейби? Төрт эмчеги тең иштейт экен. Мына. Музоосу менен. Соодаңызды берсин, жакшы. Туугандар, алдын карап кете бересиз мынакей. Бодо. Навестин асты. Мына уйлар кимдики экен я? Э? Кандай? Баалары канчадан болуп атат? 110. 110 дейт. Азыр бооспу? Бул канчанчысын туйт эми? 5. 5? Бешинчисин туйт экен. 110 миң дейт. Аркычы, аркы чоң үй. Сиздикиби? Канчанын баасы? 165. 165 дейт. Аркасынан көрсөтүп берейинчи ушул уйду. Кана, байке, өтүп кетейин, э? 165 дейт мынакей. Азыркы учурда саамбы? Канча литр сүт берет? 14, 15. Дон кабар деген. Канча? 14-15 берет экен, э? Канчанчысын туйт ошондо? Болду. Сиз айттыңыз, биз тартабыз. Азыр барабыз. Уйдан кийин музоого. Болду, азыр барабыз. Канчага бербедиңиз ушуну? 145 миңге берип. Айт номер. Дагы барбы уйлар? Жок. Ушул эле, айта бер. 507. 057 менен. 03. 03. 89. 89. 80. 80. Мына. Желиндерин көрсөтүп берейин. Бул эмне? Бир ай болду. Тууганына бир ай болду. Музоосу кана? Муз жок. Музоосун сатып едиңизби? А, өзүң алып калдың. Ургачы беле, эркек беле музоосу? Эркек. Эркек экен. Бул эмне порода ошондо? Черный пес. Черный пестр экен. Макул, ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Каяктын ую? Полтавка. Полтавка экен, Полтавка. Жакшы, мына жерде да бир таргыл уй турат, байкем. Байке, ассаламу алейкум. Канча? 140? Аа, желини сонун экен, чоң экен. Канчанчысын тууду бул, байке? Я, 5 дейт. Мына. Канча литр сүт берет эми? 20 берип атат. 20 берип атыптыр азыр. Азыркы учурда 20 литр берет. Таргыл уй экен мына. 5 ай еще бооз экен. Байке, номер айтасызбы? Кызыккандарга. Телефон. 777 менен. 43 16 26. 43 16 26, э? Мына. Ушундай. Мына уйлар бар экен биякта дагы. Ээси көрүнбөйт бирок. Негизи Сокулукта выбор өтө сонун экен. Мал боюнча, уйлар боюнча. Саан уй мына. Мына жакта дагы уй турат, кара. Келип алсаңыздар болот экен. Мына чоң уй. Охо, экранга батпайт кал. Мына уй кимдики? Уй сиздики, ассаламу алейкум. Байкем, кандайсыз? Канча сурап атасыз бул уйга? 200 миң. Боозбу, кысырбы азыр? 2 ай болду тууган. 2 ай болуптур тууганына. Канчанчысын тууду? 5ти. Бешти тууптур мына. Желиндерин көрүңүздөр, тамырларын көрүңүздөр мына. Төрт эмчеги. Төрт эмчеги тең иштейби? Бир комментарий жазды бирөө. Эмчеги иштейби десем, эмчек деп айтпайт, желин деп айтат дейт. Мынау желин. Туурабы? Мынау эмчек да. Туурабы? Же желинби? Общий желин. Бул эмчек сайт. Билгендер жазыңыздар. Номер айтасызбы? Кызыккандарга. Айтың. 0995. 0995. 08. 08. 07. 07. 95. 95 номерлерине байланышып, бул кандай порода, байке? Капкара экен. Бул американка. Американка деген, э? Достор. Каякта турасыз? Васильевка. Васильевкада экен. Чалсаңыздар болот, достор. Макул, соодаңызды берсин, э? Жакшы. Мынау швиц кимдики экен? Ассаламу алейкум. Сиздики кандайсыз? Жигиттин гүлү. Ке, колуңду чырашып кармап коеюнчу, кандайсыңар, жигиттер? Бул уй сонун экен бирок, э? Не порода, ошону айтчы. Швиц, таза швиц. Мынакей. Азыркы учурда саамбы? Бооспу? Байыгып кеткен боос, э? Канчанчысын туйт? Азыр төртүнчү. Азыр төртүнчүсүн туйт экен, мына жакшы уй экен. Азыр баасын сурайбыз мынакей. Көрүңүздөр, мына арт жагынан эле тегиз болуп турат уй бар го. Мынакей. Канча сурап атасың? 250. 250 миң. Соода болду ушуга? 170 бериш. 170ке бербедиңби? Канчага болсо берет элең ошо? 175терге берет белең? А, 200дүн үстүндөбү? О, мына 200 миңдин үстүндө экен. Таза швец. Таза швиц дейт мынакей. Биркалары менен турат. Кулагы ак, мүйүзү мыкты. Мына. Бадага кошсоңуздар алдыда келаткан уйлардын бири экен, э? Номериңи айт анда. 501. 0501. 00. 00. 60. 60. 36. 36 номерлерине байланышсаңыздар болот. Каякта турасың? Манас. Манас. Бишкектеги аэропорт Манас. Болду, туугандар, мына. Чала бересиздер. Барбы үйдө дагы? Бирөөнү эле сатасың, э? А, макул. Мыналар кимдики экен? Билбейсиң. Мынакей, туугандар, колдон келишинче көргөзүп берип атабыз. Сиздер тарс тарс лайктан басып, аябай эле басып коюңуздар. Бекер го лайк. Зато башка адамдар көрөт, туугандар. Лайк бассаң, акча аласың деген бир туугандар бар да. Жок, башка видеолор тарайт. Мына, достор, могул жерде жакшы уй турат мындай. Аркаларынан да бир тартабыз. Бул голштинби ошондо? Голштин, чистый голштин дейт. Желиндерин көрдүңүздөрбү? Голштин дейт. Мына. Аркаларын да көрсөтүп берейинчи, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү? Охо. Бул канчанчысын тууду? Үчүнчүсүн тууган, э? Канча литр сүт берет бул? 30 литр сүт берет экен мына. Байкемде ар дайым ушундай уйлар бар экен. Баасы канча болду? Баасы 260. 260 миң дейт мына. Номер айтыңыз, байке, номер. 0704. 0704. 14. 14. 06. 06 79. Ушул байкеме чалсаңыздар, сонун уйлар таап бере бересизби? Келип бересиз, э? Буюрса, пригороддо жүргөн байкем бул. Керемет уйлар таап берет. Мынакей, чала бересиздер ушул номерге. Жакшы, эми биз аргы жака дыйкандарды тарталы. Туугандар, колдон келишинче. Мына уйлар, могу канча экен? Сурайлычы. Байке, канча, байке? Баасы, айтчы, иним. Канча бул уй? 120? Канча литр сүт берет эми? 15 литр сүт берет. 120 миң дейт. Жакшы. Достор, мына ушундай. Кичинекей эле уй 120 миң дейт. Так, өтүп кетейин. Мына жерде да жакшы уй бар экен. Могу, тууган, могу уйлар кимдики? Ээси барбы? Кайсысы сеники? Кана, уш. Төрт швиц ушул туугандык экен. Могу, э? Аз болду, келе, аз баш жагынан тарталы. Анан артына өтүп сен жака барабыз, тууган, мына. Мунун ээси жок экен. Мына жакшы куназын экен. Уй, бул желин көрүнбөйт. Куназын окшойт. Үш. Үш. Азыркы төрт швиц дегенди артынан көргөзүп беребиз, достор. Канча экен уюңуз? Баасы 120 миң дейт. Боозбу? Бооз. Канчанчысын тууйт? Төртүнчүсүн тууйт экен. 120 миң дейт. Эмне болду? Уй куладыбы? Мен алып атам. Биякта уй эмне болду? Жыгылды бул, а? Мына жана төрт швиц, достор. Базарда ар кандай нерсе болот. Алсаңыз, жакшы. Тууп атат. А сиздикиби? Ооба. А тиги Төртөөнү тең алсаңыз, жакшы түшүп берем. Төртөөнү? Ассалам алейкум. Кандайсыз? Так, эми кайсысынан баштайлы? Чоңунан баштайлы, э? Чоңунан баштайын. Мына, достор, чоңунан баштайлы. Бул канчанчыны тууган, байке? Бешти тууган, Бешти тууган. ичинде. Бешинчиси ичинде. 8 ай бооз. 8 ай бооз. Чистый голштин, Швиц, швиц, э? Чистый. Аябай чоң уй экен мынакей. Бешинчиси ичинде. Канча литр сүт берет? Бул тууганда 30-32ге чейин. Тууганда, жаңы тууганда 30-32ге чейин берет, э? Бирок жемди, чөптү бериш керек. А, обязательно. Аны сөзсүз. Бооз конуп болбойт. Мына желинде коюптур. Андан кийин буга өтөлү, э? Бул экинчи туут. Экинчи туут, э? Биринчисинде 20-22 берген, азыр 8 ай бооз. Азыр 8 ай бооз, 20-22 литр берген дейт. Бул канчанчысын тууйт, жаш окшойт? Экинчисин тууйт. Бул дагы экинчисин, эң ичиндегиси экинчиси экен, достор. Эми, байке, булардын төрт эмчеги тең иштейби, рабочийби? Жооп, жооп. Аягына жооп. Аягына жооп. Андан кийин могу токол швицке кетели, э? Бул экини тууду, эми үчүнчүсүндө 1 айга бооз, ал сүтү бар. А, сүтү бар экен. 23. Үчүнчүсүн эми тууйт экен, мына сүтү агып атат. Мунун деле төрт эмчек иштейт, э? Бунун четыре бүт. Жакшы. Мунун баасычы? Бүт төртөөнүкү бирдей эле, бир 180ден. 180, төртөө бирдей баа. Бир баа, ооба. Болду, достор, төртөө бирдей баа. Ол экинчи туут швиц, бу дагы 8 ай бооз. 8 ай бооз, экинчи туут экен, жаш экен. Байкенде жакшы уйлар бар экен, мынакей. Бул музоосу билинип атат го, мындай эле билинет, мына мындай эле билинип атат. Жакшы, эми номер айтыңыз, байке. 0558. 0558. 84 38 38. 84 38 38. Базардан кийин каякта болосуз? Базардан шаарда болом. Бишкектеби? Бишкектин каеринде? Обязательно. Көлбөдө болом. Көлмөдө экен, достор, мына Көлмөдө. Жөн эле чала бербесин бирок. Жөн эле чалбаңыздар. Алам деген бир туугандар чалсаңыздар, байкемди кыжалат кылбаңыздар. Мына, рахмат, байке, соодаңызды берсин. Сиздер үчүн биз көргөзүп, номерлерин алып берип атабыз. Сиздер ала тургандар гана чалыңыздар, мынакей. Азыр баасын бул эме, байке, болору мындай жакыныраак айтпайсызбы баягы? Эме, мындай уйларды оңой жакта 250, 230 болот. Мен реальный эле айтып атам. Ошондо 180ден да, э? 145тен өйдө да карасам, чоң. Ооба, чоң чоң экен, чоң чоң. 145тен өйдө экен, 180ден, э? А наракта мындай уйлар 230. Ооба, көрүп келатам, 200, 250 деп турат. Болду, байке, соодаңызды берсин, жакшы. Мына, достор, ушундай колдон келишинче тартып көргөзүп бердик. Мына уй канча, эже? Баасын айтпаңыз. Баасы канча? 95ке берем. 95ке бере бересиз. Жол, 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 жол. Байке, алдыңызбы уйларды? Канчадан? 200 дейт. Мына, көрдүңүздөрбү? Азыркы уйларга караганда анча эле кичине, 200 дейт. Кана. Айдаңыздар. Бул канча, бул? 200. Бул дагы 200, э? Боозбу? Бооз экен, жакшы. Кыскасы, Сокулук мал базарына келип, достор, мал алам деген бир туугандар болсо, келе бересиздер. Выбор өтө көп. Ассалому алейкум, байке. Кандайсыз? Ден соолугуңуз канча? Опа. 130 миң сурап атасыз, э? Боозбу? 2 айлык. 2 айлык бооз. Канча литр сүт берет эми? 16? 16 литр. Не төлесіз ки? Дон кабар деген. Дон? Дон кабар. Ооба. Канчага бербедиңиз, аба? 121. Кайсы? Баарын чыгарабыз. 120 миңге бербептир мынакей. Жакшы. Мына уйларыңыз канча баасы? 115. Боозбу? Же саанбы? Боз, 6 ай. 6 ай бооз дейт. Мүйүзү эле сумдук го. Канчага бербедиңиз? 105ке бербей. 105ке бербептир мына. Келиңиз, артын көргөзүп коеюн эми өтүп. Мынакей, ушул жигит 105ке бербедим дейт. Канча литр сүт берет эми бул? Кайсы каналы аке? Дон кабар. А? 10? 10 литр берет экен. Мына. Тууган, ассалому алейкум. Баасын айтып коюңузчу. А? 140? 140 экен мына сары. Канча литр сүт берет эми, айтып коюңуз. 17, 18 литр сүт берет экен. Кыскасы, мына ушундай. О, достор, сиздер келе бересиздер. Көрүңүздөр, алам десеңиздер, чалыңыздар жанагы номерлерге. Бул жерде соода болуп атыптыр, туугандарда. Канчага болуп атат, айтып коюңузчу. Канчага болуп атат соода? 100 миңге. Таза 100 миң. Канча литр сүт берет? 8 литр сүт берет экен. 100 миңге байкем соода кылып атат мына. Сокулукта алдынан көрсөтүп коюнчу. Биринчи баа келет, экинчи баа ылдыйлайт, үчүнчү баа дагы ылдыйлайт, билесиң. Мына, достор. Биринчи баа. Өзү канча сурап атасыз? 115. 115. А, бер, бер, жакшы баа берди. 100гө бериптир мына. Байкем. 100 миң сурап атат, бербей атат. Жакшы. Анда алдын карап кеттик, достор. Мына уй кимдики? Мына ала уйлар кимдики экен? Сиздики? Ээлери жок экен. А, сиздикиби? 165. Бул 165, бул 150 дейт. Экинчи туут. Канча литр сүтү бар? 15 литр сүтү бар экен мына. Голштинби? Галато, а, Алатоо менен голштин аралаш экен, э? Могу таза, бул боозбу? Боз. Канча айлык? 8,5 айлык бооз экен. Ушуларды соода болдубу, тууган? 131. 130 миңге бербедиңиз. Мунучу? Соода болду. Боло элек. Номер айтабызбы кызыккандарга? 708 менен. Айта бериңиз. 95. 895 908. 908 номерлерине байланышсаңыздар. Дон Кабар деген канал. О, ошо биз. Жакшы. Болду. Аракет кылабыз да, туугандар, сиздер үчүн. Мына, өзүбүздүн подписчиктер экен. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Мал базарды, уй базарларды тартып көргөздүк. Колдон келишинче сиздер үчүн. Сиздер каналды колдоп турсаңыздар болду.